Саламатсыздарбы, сиздер менен Кымбатбек кызы Гүлпери. Бүгүнкү сүйлөшүп кете турган тема структураларды туура түзүү боюнча болмокчу. Ошол эле методдор менен, сосиска жана ромашка методу менен сатуусуз, өзүбүз акча киргизбестен, товарооборотту жеке өзүбүзгө колдоно отуруп жана ошо жеке өзүнө колдонгон адамдардын командасын түзүп отуруп, киреше булактарын түзүү. Ромашка методу бул эмне? Ромашка методунда сүрөттө көргөнүңүздөй эле ромашка гүл сыяктуу кылып, өзүңүздүн артыңыздан баардык адамдарыңызды каттап аласыз. Бул учурда сиздер көп акча аласыз, бирок киреше жок болушу мүмкүн. Ал эми сосиска методунда болсо биринин артынан бири сосискага окшотуп каттайсыз. Бул учурда башында акча аз, кийин чейирээк акчалар аябай көп чыгат. Эгер сиз жаңы жазылып, азыркы ушул каталогду ала турган болсоңуз, 9-февралга жазыла турган болсоңуз, чейин жазыла турган болсоңуз, сизге компания 1000 сом берет, минус 20% сиздин дисконтный эмеңиз, скидкаңыз бар, плюс кийинки каталогдордон баштап подарокторду аласыз. Бул кандай? 3000 сом соода кылсаңыз, 1000 сом кемитилет, 20% кемитилет, плюс жол кире кошулат дагы, сиз болгону 1500дай эле төлөп каласыз. Бул сонун мүмкүнчүлүктөрдү колдонуңуздар. Ар каталог, ар бир жаңы жазылган консультант үчүн условиялар өзгөрүп турат.